Армандар урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейтек Качкынбай кайрадан үстөл жана турмуш көрсөтүүсүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн биз сиздер менен мурдан бери айтылып келип жүргөн реформалар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Реформалар дегенде жөн эле реформалар үчүн реформалар эмес, бир кандайдыр бир мамлекеттин алдында турган аженда, максаттар болуп, ошол максаттарга жетүү үчүн колдонулуучу реформалар жөнүндө сөз кылмакбыз. Бүгүн кыргыз үчүн үлгү болуп бере турган, мурда Сингапурду карап кеткен болсок, бүгүн Грузиянын моделин алып карап, алардын тарыхый тажрыйбасы, практикасын жана эки негизги суроонун тегерегинде болот. Бул эмне үчүн Грузиянын колунан келди, эмне үчүн кыргыз улусунун колунан келбей калды? Экинчиси, эмне кылсак Грузиядай болуп биздин да колубуздан келет деген негизги эки чоң суроо бар. Ал үчүн бүгүн бизге атайын коноктор чакырылган. Эмесе коноктор менен чекеден тааныштырып кетейин. Кош келипсиздер. Эмесе биринчи коногубуз Гүлнур Туралы айым. Бизде медиа эксперт. Сиз мурдадан бери Грузияга бир нече жолу барып келип жүрөсүз. Ошон үчүн сизди чакырдык. Андан кийин Жанар Акай мырза, азыркы жогорку кеңештин депутаты, мындай тааныштырууга деле муктаж эмес инсан, кыргыз эли баарыбыз чыгаган инсан. Андайында болсо Жолдош Оспон мырза, кош келипсиз. Сиз Пенсильвания университетинин магистратураны бүтүп келипсиз, азыр болсо саясат жана укук изилдөөлөр борборунун директорусуз. Сиз дагы Грузияга бир нече жолу барып келгениңиз белгилүү. Эмесе талкууга кирише берели, мындай экспромттон эркин өтөбүз. Негизги сиздер акыркы жолу качан барып келдиңиздер? Биринчи суроом, биринчи мындай кириш сөз иретинде айтып берсеңиздер, качан барып келдиңиздер, анан кийин мындай тереңдетип суроого киришелик. Биз туура айтып кеттиңиз, биринчиден чоң рахмат бизди чакырып талкууга чакырганыңыз үчүн. Биз жакында Гүлнар айым экөөбүз бир ал жердеги школага катышып келдик эки жума. Ал жерге барганда алар бизди ошол болгон реформалардын баардыгы менен тааныштырып, мамлекеттик алдыңкы ишмерлер менен жолугуп, ошол бир баягы дагы бир жолу көз карашыбызды дагы бир жолу ошол реформалар жөнүндө үйрөнүп билип, ошо жакында эле могу июль айында келдик. Я два раза в Грузии в 2016 году организовала тур для всех пресс-секретарей государственных органов и в качестве официальной главы делегации мы ездили в Грузию именно изучать их опыт открытости, прозрачности работы и коммуникации с населением. И вот буквально несколько недель назад мы с Жолдошем поучаствовали в школе летних реформаторов и также изучали опыт Грузии. Мен дагы ошол бир 2012 жылы ошол Азаттык таштап атканда биз бир канча жигиттер менен барып документалдуу бир эки тасма тартып келгенбиз. Полиция реформасы кантип ишке ашты, андан башка дагы реформалар кандайча ишке ашыйчу, ошону баштан аяк биз тартып келип интервьюларды алып келгенбиз. Ошол биздин өзүбүздүн телекөрүүчүлөргө көрсөткөнбүз. Ошондо мен бир 4 жыл 5 жыл барган. Алкыш эмесе фундаменталдык суроо да. Негизинен бир табышмактуу суроо бар да. Эмне үчүн Грузиянын колунан реформаларды ишке ашырыш колунан келди да? Мына салыштырмалуу арине Грузияда азыр деле проблемалар бар экен. Бирок салыштырмалуу аттын кашкасындай болуп көрүнүп турат экен да. Ал эми бизде Орусияда көпчүлүк эксперттер айтат, реформалар такыр эле ишке ашпай калып талаада калып. Өзгөчө Грузияда мамлекет улус куруу стейт билдинг деп коет, строительство государства. Бул ушул жактан абдан ийгиликке жетти дейт да. Өзгөчө анын бир фрагменти катары ошол азыр жаныбыз айтып кеткендей ички иштер министрлигиндеги реформалар өтө жакшы жакшыйт да. Сиздердин оюңуздар боюнча Жолдош мырза, сиз баштап берсеңиз, эмне үчүн Грузиянын колунан келди? Биз көп жолугушууларды өткөрдүк. Ошол жолугушуулардын баарын саясий таанычу болобу же алдыңкы мамлекеттик ишмер болобу же оппозициядагы же пропозициядагы
саясатчылар менен ар кандай таанычылар менен сүйлөшүп келсек бир нерсени айтты да, бул эң негизги саясий эрк деп. Грузияда саясий эрк болгон, анан башка жерлерде ошол саясий эрк жетиштүүбү деген суроо да. Анан экинчиси болсо бул баягы смена поколения деп коет да. Бул реформаны эч качан мурда иштеп жүргөн ошол мамлекетти башкарып жүргөн адамдар менен кыра албайсың, жаңы адамдар келиш керек. Ошол байланбаган мурунку системада иштебеген көпчүлүк болуш керек дегенчи. Анан ошол баягы өзүңөр билесиздер, ошо Грузиянын эң биринчи жетишкендиги бул ошол мамлекетте иштебеген ар кандай жаш профессионалдарды окуп жаткан жеринен, иштеп жаткан жеринен дүйнөдө ошолордун баарын тартып алып келип, ошолорго көпчүлүк түшкөн да. Ошол менен айырмаланып, ошол менен ошол жооп болуш керек да менин оюмча. Эмнеге Грузияда болду, башка жерлерде бир жетишкендик түрдө болбой калды. Я повторю, что политическая воля – это самый главный фактор успеха Грузии. И там руководство реально проявило железную волю для того, чтобы обновить страну, сделать трансформацию. То есть они даже не говорят про реформу, они говорят про трансформацию. Это очень большое понятие. Это и культурная трансформация, это и политическая, и экономическая трансформация. А второй очень важный аспект, просто добавлю к тому, что Джулдош сказал, это смена поколения, но не только да, во властных структурах, это очень хороший такой проектный подход. У нас старшее поколение политиков, они всегда говорят, что молодые не готовы к власти, они должны быть государственниками и так далее. Но на самом деле молодые, пусть они не приходят с таким большим государственным сознанием, они подходят с нормальным проектным подходом. У них есть бюджет, у них есть цели, у них есть задачи, и они идут к каким-то конкретным результатам. И они их добиваются, и делают это абсолютно профессионально и честно. То есть здесь они там не думают о каких-то глобальных вещах, ой, давайте там сделаем что-то для народа. Они просто работают для народа. И вот этот отличный проектный подход, когда министр приходит, делит команду на проектные группы, у каждого у каждого есть бюджет, а каждый знает, что нужно делать, и каждый знает, что в конце года должна быть построена такая-то тюрьма, она должна работать, да? А в конце года не должно быть в стране там проблем с туберкулезом. И есть система мониторинга и оценки. То есть здесь не нужно быть, там, не знаю, философом для того, чтобы этого добиться. Для этого нужны люди, которые знают, как это делать. Поэтому Саакашвили написал письма всем молодым выпускникам зарубежных университетов, которым было по 23-26 лет. Они приехали, и они сделали. И вот вам доказательство, что просто старшие поколение где-то лукавит, не пускает, да, во власть, и просто в управление, это даже не власть, а молодых людей. Очень важный для меня фактор был, так как я два раза ездила изучать коммуникации с населением, никто бы не узнал про успех Грузии, если бы там не было бы массированного, да, пиара, если бы в каждом госоргане реально по 50 человек не было команды пиарщиков, которые работают с населением, потому что население, оно тоже противится реформам, да, противится реформам чиновники, и здесь нужно было с ними работать, менять их поведение, и вот эта огромная команда работала внутри страны и работала вне страны, чтобы международные институты, чтобы другие страны начали относиться к этой стране как к успешной стране, да, и последний фактор, который я отметила для себя, это, наверное, то, что когда мы говорим про политическую волю, не нужно все-таки умалять достоинство гражданского общества и СМИ. Потому что, да, придет руководитель, но ему нужна поддержка. В лице сильного гражданского общества и СМИ она как бы, оно сможет сделать больше. Да? Поэтому вот этот фактор тоже был, и до сих пор в Грузии неплохое гражданское общество. Жанар Мырзанын пикири да өзгөчө болмок, себеби сиз өзүңүз ал учурда журналист катары мындай байкоочу катары жүрдүңүз, кийинчерээк бийлик
кандай десем жогорку кеңешке бардыңыз, депутат катары азыр көрүп атасыз. Оюңуз кандай? Бизге барганга чейин тиги Аскар Акаевдин убагында деле, Курманбек Бакиевдин убагында деле, кийин деле реформа деген сөздү угуп берип, мага реформа деген мындай, мен сөздү гана аябай көп жолу уктум да. Бирок Грузияга барганда реформанын эмне экенин мен көрдүм. Кыргызда жакшы сөз бар, жана жалкоого шылтоо көп деп. Алар да шылтоо болуптур. Алар мындай азыр бизде мына жаңы өкмөт келатат. Жетекчиси мына 40 жашта деп атабыз, бирок бүт элдин баарысы үйүндө атабай бизге жаш депчи. Алар да 30 жаштын тегерегинде дагы министрлер болгон мисалы. Анан Саакашвили өзү 37 жашта келген. Ооба, анан бизде мындай реформа дегенде биздин өкмөт мындай ар бир келген жаңы өкмөт бир структураны кыскартат, жаңы бир структура ачат. Же болбосо кызматтын санын кыскартат дагы агентствону министрлик кылат, же министрликти агенттик кылат, же дагы бир борбор деп түзүп коет дагы биз мына реформа жасадык дейт да. Бирок чыныгы реформаны биз Грузиядан көрө алдык. Аларда мен жогоруда конокторго кошулам, саясий эрк бул эң башкысы болуп турат. Бизде болсо сөзсүз түрдө каражат жок деген шылтоо бар да. Бирок ал жакта мисалы ошол эле полицияны, милицияны 80 миң милицияны санын кыскартып туруп болгону 26 миң полиция кылып мындай калтырышты да. Ал жактан каражатты дагы үнөмдөштү. Эми АКШдан дагы менимче мындай жакшы каржылык колдоолор болду, бирок бизде деле ошондой. Өзүңүз билесиз, мына ЭКК ОБС канча биздин полицияга техникалык жактан дагы аябай чоң көмөктөрдү көрсөтүп келатышат. Бизде реформага, реформа деген сөздү ошол эски кишилердин түшүнүгү таптакыр башкача болгон үчүн мындай салыштыруу кыйын да. Бирок Грузияда бул жака айтып кеткендей, чын эле мындай анча мынча кемчиликтер бар. Бирок реформаны карапайым адамдар мындай жөн териси менен сезип, анын үзүрүн көрө алышты да. Бул алардын дагы ошол революциянын алдындагы элдин талабы болгон. Бизде деле ошондой талап болгон, бирок тилекке каршы мындай эки жакта калдык да биз. Дагы бир нерсени кошуп кетсем, кыскача бир нерсени аябай унутуп калыптырмын. Алар дагы бир нерсени айтты да. Бул орусча айтканда видение депчи, максат. Эгер бийликтин үстүндө адамдар турса, канча иштегиси келсе, канча өзгөрүүлөрдү каалап турса дагы, бирок алардын бир максаты жок болсо, Кыргызстан 20 жылдан кийин же 5 жылдан кийин кандай болуш керек депчи. Ошондой баягы максат жок болуп, видение жок болсо, канча гана иштебегин, түнү күнү иштебегин, ал нерсеге жетпей калсын. Грузияда келген жанагы жаштардын Саакашвилинин башында болуп, алардын баягы конкреттүү бир видениясы болгон. 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин Грузия кайсыл жерде болот, эмнеге жетиш керек конкреттүү түрдө депчи. Анан ошол баягы биз азыр эски адамдар дебейлиби, эски деп баардык эмес, бирок мамлекетте иштеп жүргөн адамдар, алардын баягы көз карашы канча жылдан бери бир нерсени бир жакты карап калган, аларга келип алып видение же бир максат десең, канча кааласа дагы ошого жете алабы деген чоң суроо болот да. Бизде деле ошондой. Мисалы парламентте жаңы өкмөттүн курамы келген сайын, бизде качан мындай Грузиядагыдай мындай олуттуу реформалар болот деп суроо берсең, депутаттар деле анан ошол келген өкүлдөр деле баягы мындай интернеттеги нерсени эле сүйлөп атат дегендей көз караш менен карашат да. Мындай аябай бул кантип ишке ашмак эле дегендей эле мындай жанагы интернеттеги эле бирдемени айтып атат, бир чет өлкөдөгү нерсени айтып аткандай эле кабыл алышат. Билбейт, түшүнбөйт да. Грузияны алып карасак, негизи мындай глобалдык жактан алып кара турган болсок, баягы сиз айткандай буларда ошол сиз айткан vision, баягы көрөнгө өтө так болуп тур да, чындап эле. Буларда башынан эле мамлекетти куруш иш бул өзүнчө, демократизацияга баруу өзүнчө деп мындай жалпы баа берип көрө турган болсок, демократизация бир аз артта калыптыр Грузиядачы. Бирок мынау мамлекеттик реформалар, мындайча айтканда неолибералдык саясат, мамлекет өкмөттүк секторду кичирейтип өтө эле, анан кийин менчик секторду абдан эле чоңойтуп турду булар. Анан кийин буларда ошо милиция негизгиси эң чоң ролду ойноптур мындай реформасычы. Анан кийин баардык жерде мамлекеттин алыс мындай көтөрөн мамлекет кыла турган нерсе, мамлекет күчүн жогото турган нерсе, бул негизги чоң проблема болду. Коррупция экен да, баягы коррупция конандрум деп коет го. Буну жоготууда Грузия негизинен мындай структуралык реформаларды кылыптыр. Жанар мырза айтып кетти, мамлекеттик секторду өтө кичирейтип, баягы
айтып кеттиңиз 26 миң полиция калыптыр деп. Бирок 2011 жылкы статистиканы карасак, азыр Грузияда 14 миң эле милиция бар экен да жалпы. Жөндөчү. Бул деген нерсе 40 миңге жакын мындай ички иштер министрлигинин кызматкерлери мындай жумушсуз калыптыр. Баарын кетириптир. КГБны жоюп булар. Милициянын ичине бир жөнүндө департамент катары киргизип тур дагы, аларды ошондой чалгын иштери менен, интеллектуалдык иштер менен алек кылат экен. Бирок мындай оппозицияны баса калып же бирөөнү каматып кылышпайт экен деп көрүнчөчү. Анан кийин мамлекеттик сектор канчалык кичирейген сайын уурдаганга коррупциянын пайда болгонуна мындай opportunity деп коет го, мүмкүнчүлүк азаят экен да. Мындайча айтканда мамлекеттик сектор менен менчик сектордун күнүгө жолугушкан мүмкүнчүлүк азайса бул азаят экен. Бул ошо компьютерлештирүү, автоматташтыруу же болбосо мындай башка жол менен төлөмөй деген сыяктуу ушундай жолдорго келип тур да. Еще важно сказать, что им повысили зарплату. И он и сервисы делают. Айлыктар он и сервисы делают. Повысили зарплату. То есть, в принципе, в Кыргызстане коррупцию вот среди госаппарата невозможно искоренить, если мы не начнем повышать коррупцию. Ой, не начнем повышать зарплату. То есть это вот основной момент, да? Мы его забываем. И Грузия, она тоже была не самой богатой страной, но она пошла на это, увеличила зарплату, и приход пришел от экономии, от коррупции. То есть все, что, все деньги, которые лежали в тени, они пришли в бюджет, и они опять смогли платить зарплату. То есть вот на это должен тоже быть готов, да, руководитель страны повышать зарплату. Сиздин кичине улап кетсем болот, сиз жана жакшы айтып берип кеттиңиз баягы эмне болгонунчу. Бирок бул жердин арасында бир адам менен жолуктук. Ал адам ошол баягы экономикалык реформалардын башында турган. Каха Бендукинзе менен чогуу кылган экен, азыр Эркирүү университетинин ректору Бато Лежава дегенчи. Анан ошол бир үч мыйзамды айтты. Биз баягы экономика тармагындагы коррупция жагындагы биз үч принцип, үч мыйзам менен гана башкардык депчи. Биринчиси бул канча эгер адамды жаранды жарандан же бизнестен ал берген маалымат бир жолу берсе андан экинчи жолу же үчүнчү жолу же бешинчи жолу эч качан мамлекет сурабаш керек. Бир жолу кирдиби маалыматы, андан кийин кандай гана документ болобу, кандай гана нерселер керек болсо жаранга андай маалыматтарды сурабаш керек. Бул биринчи принцип. Эгер муну бузса, бул преступление. Экинчиси, ал жана сиз айтып кеттиңиз, жарандардын же бизнестердин анан кийин мамлекеттин ортосундагы байланыш күнүндө жолугуу ошол баягы коррупцияга мүмкүнчүлүк жаратат. Ошондуктан ошол мүмкүнчүлүк, ошол жолугушуларды кескин түрдө жоюш керек. Анан үчүнчүсү болсо, мунун баарын кандай кылабыз дегенде, мунун баарын автоматташ керек деп. Анан жаңы технологияны доору болуп турганда ошого жетишкенге мүмкүнчүлүк болду да. Мүмкүн коррупциянын баягы эң баягы коррупциянын жаралышына мүмкүнчүлүк берген нерсе бул мамлекеттеги адамдын чиновниктин жөнөкөй жарандын же бизнестин жолугушунан жаралат. Ушул жолугушуларды азайтыш керек, жок кылыш керек мүмкүнчүлүккө карата. Анан ошенткенде коррупция өзү кетет деген бир үч мыйзамы бар экен. Бирок ошол мыйзамдар менен бүт экономика жаатындагы министрликтерди баарын реформалап түздөп келишти да. Биз абдан таң калганыбыз, мисалы мен өзүм көрдүм айдоочулук күбөлүк. Күбөлүк алып көрөйүн деп анан мен кадимкидей тесттен өтүп тапшырып ошентип бир саатка жетпеген убакытта мен айдоочулук күбөлүк алдым. Анан автоунаага номер дароо дароо мындай катталып бүт баардыгы компьютер, адамдар менен көп сүйлөшпөйсүң, тесттен өтөсүң, ошентип ошентип эле мындай алат экенсиң да. Анан биз бир бизнес ачып көрөлү дедик. Мындай осо деп коет да. Осо ачабыз, бизнес баштайбыз деп дагы аракет кылдык дагы тигилерге айтпай деле анан бир 15 мүнөттө биз уруксат кагазын алдык. Бизде эми кандайдыр бир бизнести баштоону, бир компания негиздөөнү элестетип көрүңүз, кандай чоң мындай машакаттардан өтүш керек да. Бизде ал жакта ошол жагы жакшы. Маи кызматкерлери деле токтоткондо, полиция токтоткондо деле жанагы жолдош мырза айткандай канча жолу буга чейин жол эрежесин буздуң, анын баары ошол жанагы чипти салганда эле мындай айдоочулук күбөлүк салганда эле өзү билинип
сүрөтүн менен мындай дароо чыгып калат экен да. Ошо баягы өтө маанилүү экен да, могу ГАИ дейбиз го биз. Ошо милицияны баягы биринчи этабы катары грузиндер окусам айтат да, булар баягы ГАИнин жырткычтыгынан кутулуу деген принциптен өттүк деп айтат экен да. Бул сөзмө сөз ушинтип которулат да, бул predatory деп коет го, жырткыч баягы хищничество деп коет го. Бул чындап эле бизде ГАИ аңчылыкка окшоп эле турат го баардык жердечи, мындай басак алып эле сени мончага жыгып же болбосо ошону жок кылды деп айтып атат да. Бул ошо структуралык жактан буларды кыскартып, анан ага мыйзамдык укук берди деп атат. Ошентип турганга мүмкүн эмес, уруксат эмес деген сыяктуучу. Ушундай шарттар дагы өтө чоң роль ойнотуптур да. Дагы бир өтө маанилүү нерсе, сиз дагы көп айтып кеттиңиз, баягы кыскартты депчи, мамлекеттик уюмдарды мамлекеттик негизи кыскартып азайтты депчи. 13 эле министрлик бар экен Грузияда бүгүн. Ошонун бир немеси, бир нерсеси, булар да бир принципте, эгер эгер министерство болобу же бир кандай бир уюм болобу өзүнүн ишин аткара албай атса же мүмкүнчүлүгү жок болсо, ал уюмду жоюп салгандан эч кандай жаман кесепети болбойт дегенчи. Бизден азыр пример айтып көрсөк, мисалы үчүн мисал келтирип көрсөк, ошол эле бизде айыл чарба министрлиги да, бир канча бир жыл мурда ошолону жоюп кичине бирдеме кылабыз, же болбосо кичирейтебиз дегенде чоң чыр учушкан баягы, ал баягы түшүнбөстүктөн да элдер баягы эмне кандайча эми айыл чарба министрлигин жоюп салабыз, мамлекеттин жарымы эле бүт баары айыл чарба менен алек болуп атса депчи. Бирок плановый экономика убагында албетте ал керек баягы, анткени бирок азыр мамлекет мал бакпайт, жер айдабайт, алар статистика эле жүргүзөт. Ошол статистикалык функцияларын Нацстаткомбо же болбосо башка бир статистикалык уюмдарга берип, бул деле министерствону кыскартып, жанагы чоң бюрократияны болжоп, бирок башкача бир конкреттүү максаттарга болгон бир уюмдарды, кичинекей уюмдарды түзсө болот да. Мисалы үчүн логистикалык центрлар региондордо, региондорго жанагы фермерлерге, мал бакчыларга, аларга баягы алардын проблемасы эмне, товарын сатыш керек, малын сатыш керек, жерин сатыш керек, ошого мүмкүнчүлүк түзүп берип, ошол логистикалык центр эле түзүп берип депчи. Муну министерство кереги жок да бугачы. Ушундай сыяктуу принцип менен келишкен экен да. Да, ошон үчүн бизге ошончо баягы чоң министрликтер керекпи, ошончо баягы проверяющий, ошончо жанагы биздин канча бир мамлекеттик уюмдар керекпи деген суроого булар аябай туура жооп беришкен да. Эгер булар көп ишин кыла албаса, мүмкүнчүлүгү дагы жок болсо, кыларга иш жок болсо, буларды эмне кармап турабыз, кетириш керек депчи. Азыр салыштыруу иретинде алып карасак, бизде 39 министрлик бар да. Эми министрлик 16, калганы агентчиликтер, кызматтар, дагы фонддор деп аталат. Бирок чын чынына келгенде ошо министрлик менен эле айырмасы жок. Чынында буга да менин оюмчачы, бизге азыр могу губернатор деген институтун кереги жок деп ойлойм да, облустардын деле кереги жок деп, аймак деген эле болсо болмокпу деп ойлойм да. Мисалы бул эмне иш кылып атат? Ал деле жакшы ой, анткени алар жанагы шайлоолордо гана штабтарды башкарган бир жетекчиликке айланып калган учурлары көп. Мисалы бизде мисалы азыр бир бизнес салалы, мисалы бирөө бир көп кубаттуу үй курам десин ишкер, ошого уруксат кагазын алыш бул өзүнчө тозок. Ага барат, буга барат, кагаз жыйнат, кубаттуулугун текшертет, түндүк электрге барат, бүт ошол үйдү куруунун эмне үчүн баасы кымбат? Анткени анын бир топ каражаты ошол мамлекеттик органдарга мындай коррупция иретинде бергенден улам жанагы ар бир метр квадраты кымбаттаганы мындай ошондон да. Грузияда өзүңөр көрдүңөр, жана бирдиктүү терезе деп коет, единое окно деп, абдан жакшы ишке ашкан. Бирок мен таң калганым, грузия жөнүндө биз көп мисалдарды бир канча жылдан бери кылып келатабыз. Кыргыз өкмөтүнүн бир канча агенттиктин, шаар бийлигинин, өкмөттүн өкүлдөрү Грузияга барды, аябай көп катташты бир жылдарчы. Барып тынбай үйрөнүп келип атышты, бирок мындай эч жыйынтык жок да, баары эле көрөт, барат, анан келгенден кийин эле мындай ишке ашпайт да. Мага ошол аябай таң калышты. Эмнеден көрөсүз ушу азыр аралашып калганыңызды? Бул бир эле нерсе, анткени бизде саясий эрк жок, жетекчилик, анан баягы кыргызча айтканда кашаң деп коет го. Анткени бул биздикилер мындай реформаны башкача түшүнөт, экинчиден реформаны мындай акырындык менен реформа кылабыз дейт баардыгы. Грузияда болсо эч качан акырындык менен реформа болбойт дейт. Реформа деген бул заматта болуш керек, дароо ишке ашырыш керек. Акырындык менен реформа кылабыз деген ал мындай жок сөз. Бизде министрликти кыскартыш
мактурсун. 2013 жылдан кийин баары эле билет, мисалы бир жигитке кызмат жетпей калып, инкылапта маанилүү роль ойногон жигиттердин бирине дароо бир министрлик ачып бере калып туруп, мына ушул жерде сен иштетесиң деп кайсы бир бюджетти бөлүп берип, мындай министрлик ача коюу дагы жаштарды алдап адамга ыңгайлап туруп министрлик ачып коюу дагы мүмкүн да, бизде тетирисинен да мүмкүн, ошондой дагы мүмкүн. Азыр эми коллегалар, силер азыр жакшы бир үч факторду айттыңар да, эмне үчүн Грузиянын колунан келди дегенде, саясий эрк деген нерсени үчөөңүздөр тең кайталап кеттиңиздер. Керек болсо мурдагы жолу Сингапурда окуп келген баягы ЖИА-нын азыркы төрагасы Темир Ажыкул мырза дагы келип, ал да айтып кетти, Сингапурду дагы ошо реформалардын сыры негизги эки нерсе маанилүү экен депчи. Бирөөсү ошол эрк, саясий эрк деп айтты да. Анан саясий эрк, андан сырткары айттыңар башкы муундардын алмашы деп айттык да, толугу менен жаңы муун келди. Себеби жаңы муун, жаштар көбүнчө жаманбы жакшыбы, мындай мындай тууганчылык, андай мындай коррупциялык иштерге көп интеграциялар аралашып кала элек деп атат да, салыштырмалуу таза, анан билимдүүрөөк деп айтып атасыз. Анан буга дагы өтө маанилүү, мен дагы бир кошумча бир фактор маанилүү экен деп айтып атам. Плюс ага Жанар мырза да айтып кетти, биринчиси бул Грузияда айтып атат, негизинен массада дагы кайсы бир критикалык масса бар эле дейт да, алар дагы ушундай реформалар болсун деп мындай талап кылып турду деп атат. Буга ошо масс медианын ролу өтө чоң болду деп атат. Сиз пиар уюмдар ар бир министрликте болду деп атпайсыңарбы? Анан ушулардын баарын бир жылдын ичинде создурбай, мындай бат аралыктын ичинде мындай көрсөтүп, биринчи мына МВДдан ички иштер министрлигинен баштаганда ага мындай коомчулук көрүп эле, анан өзү Саакашвилинин командасы мындай колдоп башынан аягына чейин мындай кызыгып туруптур да, мындай колдоо көрсөтүпчү чындап эле. Бирок бизде мындай болгон жок. Керек болсо азыркы спикер мырза Чыныбай мырза себеби дегенде өгүнү курултайда айтты, могу 6 жылга ал киши моунтип баа берди да, бул туруктуулуктун жылы болду деди. Бирок өнүгүүнүн, үмүттүн, келечектин 6 жылы болгон жок. Мага шанс берсеңер президенттикке, мен ушул өнүгүүнү, туруктуу кийинки үмүттү, келечекти мен алып келейин деп айтып атат да. Демек бул мына өздөрү өздөрүнө жооп берди да. Мына 6 жылда бизде азыр туруктуулук элеке болуптур да, бир гана мындай саясий гана стабилдүүлүк үчүн 6 жыл өмүрүбүз кеткендей болуп калып атат да. Туура, мен ушуга кошумчалап койсом болот да, мисалы министрлер чын эле мындай элден алысыраак. Гүлнүр айым Жомарт Отурбаев мырза менен иштеп калды. Ошол убакта бир жакшы жери, министрлер ай сайын элге чыгып түз эфирде телефон аркылуу мындай жооп берип турушчу. Мен ол жаңы өкмөт келгенде, Жээнбековдун өкмөтү келгенде да ошону мен парламенттен талап кылганмын да. Анткени азыр министрлерди тааныбайбыз. Айыл чарба министри ким десеңиз, азыр көчөгө чыгып элдер билбейт, мындай өңүн тааныбайт көпчүлүгүчү. Анан кээде ушул депутаттар дагы бири бирибизден сурап калган учур болот да, бул кимиси эле кай депчи. Ошон үчүн анткени алар эфирге чыкпайт, түз эфирге суроолорго жооп бербейт, гезиттерге жанагы байланыш учурларындай барбайт да. Ошол жагы аябай таң калыштуу. Биз Грузияда, мен калп айтпасам, менде сүрөтү да болуш керек эле, ушул аябай кеч, саат 8-9 чейин иштейт деген бир жазууну көргөм бир министрдин кабылдамасынан. Мындай ушундай да учурлар бар да. Ошо сөзүңүзгө аралжы, мен Жапанда жүргөндө мен менен окуган бир венгриялык кыз бар эле, ал мага кат жазыптыр бирде, силерде жаш эле жигит адилет министри болгон турбайбы, Жапанда окуп келиптир дейт. Анан мен ошондо биринчи жолу угуп интернеттен карасам, министр болгонуна 8 ай болуптур. Карасамчы, чынында биз чынында эч нерсе билбейт экенбиз. Сейдек мырза, бул азыр мындай дейт да, азыр жаңы өкмөт келип атпайбы? Бизде маалымат каражаттары мына Саакашвили келе атат дегенде эле сүрөттөп алышат. Мына Макрон келе атат, Саакашвили келе атат дегенде жаштарды алып келеаткан өкмөттүн мүчөлөрү кылып дейт да. Мисалы эмне азыр жокпу жаштар? Ички иштер министри, биз жанатан бери сүйлөшүп турган полиция реформасын жасай турган адам азыр жапжаш министр, азыркы ички иштер министри. Ошол эле юстиция министри жапжаш, мамлекеттик каттоо кызматында бар, эсеп палатасында бүт жапжаш балдар кыздар отурат бир жашына. Бирок эми ошол мындай башкача жаштар жөнүндө сөз болуш керек да негизи. Здесь важно, чтобы они были смелыми. То есть у нас молодежь, которая есть во власти, она держится за свою власть хуже, чем их старшее поколение, да, вот пересидеть, перетерпеть.
сделайте прецедент, да, mm-hmm. иногда просто стыдно за молодежь, которая во власти, просто mm-hmm. не хочется их относить к своему поколению, mm-hmm. потому что у них реально вот все боятся, да, вот вы говорили про то, почему вот куча чиновников побывали в Грузии, да, mm-hmm. где-то на деньги доноров, где-то на деньги бюджетные, да, mm-hmm. где вообще результат, что они там делали вообще, да. Mm-hmm. И на самом деле, я помню, при Розе Отунбаевой какие-то начинались движения, потому что много чиновников съездило, mm-hmm. начинали судебную реформу, отбор судей. Помню, финполицию тоже начинали по новой набирать. Mm-hmm. То есть это все было вот сделано по примеру Грузии. Но чего нам не хватило? Нам не хватило упорства. Когда я в Грузии спросила, мы тоже обновили финполицию, мы тоже обновляли судей. Mm-hmm. Они сказали, мы сделали это 3 раза. Mm-hmm. То есть систему 3 раза людей надо поменять, чтобы mm-hmm. вот эти люди, которые приходили в систему, не портили других. Mm-hmm. Несколько раз нужно было поменять. Mm-hmm. У нас не хватило на это, да, mm-hmm. ни упорства, ни смелости, ни трудолюбия. Да? Mm-hmm. А второе, нам мешают политические амбиции политиков. Очень вот эта вот ситуация, когда раздирают они друг друга. Мы говорим, что у нас было 6 лет стабильности, у нас не было 6 лет стабильности. У нас, если я не ошибаюсь, 5 раз премьер-министры поменялись, да? Как вот в таких условиях mm-hmm. можно делать какую-то реформу, да? Не mm-hmm. было у нас стабильности и не было прогресса. Ни того, ни того. Я не знаю, что у нас было последние 6 лет. Статус-кво. Да, то есть по сути, при такой ситуации, когда каждый политик хочет стать премьер-министром, да, и строит козни Джорку Кенеше, конечно, ничего невозможно добиться. Здесь стабильности не было, я не согласна. Тура. Ландык кетейин, сиз дагы айтып кетпейсиз бе? Туруктулук деп баягы спикер чыгып айтты депчи. Бул тарыхта болгон эле нерсе да. Муну эмнеге айтып атышат? Муну мурунку спикер дагы айткан, мурунку президент дагы айткан, анткени баягы эле адамдарды ким токтотот? Адамдар эгер өзгөрүүнү каалап атса, жаңы нерселерди карап атса, эмне токтотот? Бул бир коркунуч токтотот, туура? Мамлекетте бир согуш болуп кетет, же дагы бир неме болуп кетет, же эл аралык бир неме болуп кетет деп ошол коркунучту баягы өзүңүз жакшы билесиз. Кайсыл мамлекетти албасак коркунуч менен элдерди башкарып турат. Анан албетте ушундай учурда баягы туруктулук деген бул аябай жакшы нерсе да, аябай жакшы нерсе. Ошондуктан мамлекетте иштеген же мамлекет тараптагы саясатчылар албетте бул туруктулукту кайталап айтып турушат. Вот эртең жаңылануну каалайсыңарбы, өзгөрүүнү каалайсыңарбы, бирдеме чыгып кетет. Жок, азыр жакшы болуп келатабыз, туруктуу келатабыз, ушу ойдон калалы деген баягы сөз да. Анан албетте бул кайталанат. Кийинки спикер дагы айтат, Сейтек мырза. Кийинки спикер дагы айтат, кийинки президент дагы айтат. Анткени булар баягы чоң аргумент да. Жаңы нерселерден чекит коюу, өзгөрүүлөргө чекит коюу. Эми ошону мындай конкреттештирсек, көбүнчө өлкө башчысы дагы чыгып туруп эмнегедир Сирияны, жакынкы чыгышты мисал кылышат да, мына карабайсыңарбы Сирияда эмне болуп атат, кандай мамлекет эле жок болуп кетүү коркунучунда турат да. Бирок ошол эле убакта эч качан Грузияны, же ошол Европа мамлекеттерин, же Сингапурду, же Малайзияны мындай мисал катары келтиришпейт да. Ошол бирок мы еще надежду не потеряли, мы все время же говорим про политическую волю. Я очень пессимистично смотрю на то, что у нас будет в октябре. Вот поэтому я думаю, что нам надо посмотреть также на опыт Украины, где реформы происходят благодаря гражданскому обществу, вопреки политической воле. У них есть организация, реанимационный пакет реформ. То есть все реформы делаются под давлением гражданского общества и СМИ. И так как у нас тоже не ожидается, мне кажется, политика, которая придет с политической волей делать что-то, нам нужно объединиться как гражданское общество и организовать спрос от населения к той власти, которая придет, чтобы у нее не было выбора. Хочет, не хочет, мы требуем. Да? Вот это, мне кажется, ближайший путь на 6 лет, который у нас есть, это все-таки усиление гражданского общества, усиление СМИ, это объединение наших усилий.
Гүлнурайым, сиз азыр негизине биз азыр биз өтө турган экинчи суроого баштап бердиңиз да, жакшы болду. Биз азыр буга чейин эмне үчүн болбой атат деген суроо же эмне үчүн бирөөнүкү болуп атат деген суроону талкууласак, эми кантип мындан ары биз ошону ишке ашырышыбыз керек деген суроо жөнүндө талкууласак да, сиз азыр абдан маанилүү нерсе айттыңыз. Себеби мындай коомдун ичинде арасында дагы бир жаманбы жакшыбы бир жука болсо дагы бир критикалык масса пайда болуш керек экен да, сөзсүзчү. Мындай биз келечекте кандай мамлекетти каалайбыз депчи, бизге заманбап меритократияга негизделген мамлекет керек, ал үчүн бизге могу могу реформаларды кылышыбыз керек деген мындай ошону эксперттик жактан түшүнбөсө дагы, бирок интуитивдик жактан өзүнүн жүрүм туруму менен ошондой нерсени колдогон бизге мындай критикалык масса коомго керекпи деп ойлойм да, сиз айткандай. Да, но все-таки сиздин ролуңуз да, культурным сознанием надо работать людей. Вот я приехала из Грузии очень такая вдохновленная, что нужно делать реформы. И возле моего двора остановился водитель троллейбуса и целился, чтобы плюнуть в мой двор. И когда я ему сказала, можно не плевать там, где дети играют, он просто меня выматерил последними словами и уехал. То есть я поняла, что в стране, где люди сами себя не любят, свою землю не любят, не уважают, да, других людей вокруг, очень тяжело что-то сделать. То есть нужна культурная трансформация, да. И в этом смысле надо с людьми работать, потому что вот я позавчера была на юге, до сих пор же рассуждать, не только на юге, да, в любой регион поедешь, до сих пор же рассуждают родоплеменными, да, какими-то терминами. Парадигмами. Да, парадигмами. Дура. То есть ты пытаешься им сказать, что нам нужна такая-то страна, а тебе говорят, что нам нужен политик вот с такого-то клана. И мы все идем за ним. Вот как вот, хотя бы в Грузии не было вот этого, да? И это все у нас лежит в голове. И с этим, да, и вот как раз-таки на нас ответственность поработать, да, с людьми, объяснить им, к чему мы придем вообще, если мы дальше будем жить вот такими понятиями, да, вот я думаю, что параллельно нужно делать большую культурную трансформацию. Ошол эле учурда мен Гүлнур айым сөздөрүнө 100% кошулам. Бирок ошол эле учурда менин оюм кичине дагы бир нерсе кошулуп кетет да. Кээ бир досторум менен жолугуп сүйлөшүп калганда алар айтышат, эмне кереги бар деп критика катары эле кылып эч кандай өзүнүн салымын кошпой өздөрүнүн иши менен жүргөндөр аябай көп. Чет өлкөгө кеткендер көп. Бирок менин оюмча кошулушубуз керек. Саясий процесстерге кошулушубуз керек. Адамдын түйүндө баягы бар болсо, баягы өзүнүн бир принциптери, ал адамды бузуш, ал адамды бир туура эмес жакка алып барыш, бул өтө эле оор нерсе да. Биз азыр айтып кеттик, кээ бир жаш атка минерлери бар депчи азырчы. Алардын келип чыккан эле бир чоң суроо туудурса болот да, ушуга чейин кандайча ошонун баардыгына чыдап келди депчи. Ошондуктан бизде менин оюмча биздин жаштар айрыкча билимдүү жогорку билимдүү жаштар өздөрүнүн баягы сиз айткан баягы максаты видениясы бар адамдар биригип кошулушу керек процессте, таймашыш керек, азыркы саясатчылардын арасына кошулуп сүйлөшүш керек. Саясатчылардын арасында дагы, мен дагы азыр кичине саясатка аралашып жүрөм, саясатчылардын арасында дагы көп нерсе түшүнбөстүктөн болот экен, билими аздыктан. Ошондуктан алар менен сүйлөшүп, алар менен бир нукка буруу, кичине болсо дагы бир кандай бир прогрессивдүү идеяларды киргизүү бул мүмкүн. Ошондуктан биз четке тура бербей, албетте бир сынасың, эки сынасың, үч сынасың, бирок жыйынтыктар болот деп ойлойм да. Баягы эки фронтко бөлүнүп алып биз жакшыбыз, аппакпыз, булардын баары капкара дегенде жыйынтык чыкпайт го, башка кайра немеге алып барат го деп ойлойм. Баяка с краю деген позиция ошол туура эмес. Ошондуктан биздин жаштар мисалы үчүн ошондо мына жанардай болгон, азыр жанарды мисалы үчүн кыргыз мамлекетинин
түйін бұртына барсаң да жанар танышады. Жоңғырды айтайын да бұл емнеден шығады. Өйткені баяғы кішіне айқын ашық сөзді ұғып жатқаннан же бір қандай бір конкретті нәрселерді ұсыныстап жатқаннан да. Ал біздің назар ошол чоң саясатта жанардай болған қыздар балдардан көп болса қандай жанның қалуы бұрылады деген ойда ошондуктан жаштар қосылуш керек, аралашыш керек. Оор нерсе кээде чыдабайсың, кээде кеткиң келет. Бирок баягы адамдын түйүндө бар болсо, туура принциптер, туура бир баалуулуктар ал адамды сындырышы өтө оор деп ойлойм да. Здесь это жолдош надо еще думать о том, что у взрослого поколения у них тоже есть ответственность. Мы все время вот сейчас на себя взваливаем молодежь, молодежь. Всегда наши предки, да, наши дедушки, бабушки учили бережно относиться к природе, учили бережно друг к другу относиться. Вот сейчас не слышно их мудрых слов, да, которые бы обратились и сказали бы, дорогие, да, сограждане, соотечественники, вот у нас такой важный период жизни, давайте посмотрим, что мы оставим нашим детям, какую страну оставим, какую природу оставим, да, то есть вот где эти мудрые люди, вот я думаю, не нужно с них ответственность снимать, есть такие люди в регионах, есть такие люди, да, среди наших родителей, мы просто не даем тоже им голоса, и не только ответственность на нас, молодых, пусть они тоже выходят и тоже помогают нам делать эту трансформацию. Сөзүңүзгө аралды, мен да азыр сиз айткандай негизинен мындай байкоочу эле катары боло бербей, биз өзүбүздүн салымызды кошуп, ошол саясий, экономикалык процесстерге биз ар кимибиз кайсы жерден күчтүү болсок, ошол жактан мындай салымызды кошуп, ошо критикалык массаны түзүп кеткенибиз мүмкүн маанилүү дейм да, себеби дегенде бирок мындай ошол эле учурда алдыңкы чет өлкөлөрдө окуп келип эле кыйын болуп кетет деген дагы бир кичине миф болуп калат экен да. Себеби азыркы учурда мен анча мынча фейсбуктардан талкууларды көрүп калып атам. Ошол эле өнүгүп келген айрым жаш прогрессивдүү деп ойлонуп жүргөн айрымдарга дооматтар да көп жазылып атат да. Тияка барып алып дүжүрүп болуп кеттиңер, бир тараптуу мындай баа берип же ошолордун сөзүн сүйлөп калдыңар дегенчи. Анан мени бир нерсе чочултатып атат чынында азыр сиз айткан нерсе өтө да. Могу 6 жылга тилекке каршы мындай прогрессивдүү көз караштагы бир кандидат көрүнбөйт. Ошон үчүн азыр кимиси алардын бийликке келбесин мындай пессимисттикти болуп атат да угулуп атат мага. Могу 6 жылда дагы эле ушул баягы эле эски кашаны жеп аргасыздан ушинтип жүрөт окшойбуз деп атабыз да. Жанар мырза, сизде аны эң кызыгы аны өздөрү дагы жашырбайт. Мына жаңы өкмөттү башкарам дегендер дагы, мына президент болом деген дагы, бийликтин дагы талапкерлери, башкалары дагы мен азыркы жетекчинин реформаларын улантам деп атпайбы ачык эле. Коомго чыгып айтып атат. Анан ошого биз таң калып атабыз да, кайсыл реформаны 6 жылда эмне жасалган, конкреттүү кайсыл иштин сиз улантуучусу болосуз. Дегендей суроо дагы экинчи орунга түшүп, азыр Гүлнүр айым айткандай региондордо жанагы өзүбүздүн бала бул таза киши ушундай ушундай деген гана сөздөр мындай алдыга чыгып калып атат. Анан бирок эң башкысы биздин азыр элибиз мындай өзгөрүүлөргө даяр турат. Бул эң чоң жетишкендик деп ойлойм, эң чоң мындай нерсе бул элибиз даяр азыр. Мындай көп нерсеге даяр болуп, өзгөрүүлөргө даяр болуп турат. Бирок бизде азыр эң башкысы биз Грузиядагыдай мындай улуттуу реформаларды жасай турганга бул өлкө жетекчилигинин мындай кепилдиги. Ал гарант болуш керек. Силер жасайгыла, жаштар мына кылгыла деп туруп жаш балдарды кадр саясаты. Азыр эң маанилүү Кыргызстанда бул кадр саясаты. Өлкө жетекчиси туруп кадр саясатын колго алып туруп, мына жаш жетекчилерге берип туруп укуктарды берип, мына мен силерге гарантмын. Эскилер менен да күрөшкүлө, коррупция менен күрөшкүлө, тазалагыла коомду десе бул мындай башкача кадам болмок да. Бирок биздин алдыбызда мындан дагы чоң миссия турат. Адамдардын эң чоң нерсе бул ишеним. Элдин ишеними бийликке кеткенден кийин аны кайтарып алуу бул өтө чоң эмгекти талап кылат экен деп мен мындай ойлоп атам да. Анткени акыркы шайлоолордун жыйынтыгы мисалы жаңы жүздөр чыкты, жапжаш балдар, кыздар билимдүү, прогрессивдүү өзгөртүлөт өлкөдө. Бирок ошол эле убакта дагы бир жанында бир партия турат. Эч адамдарын дагы таныбайсың, программасын дагы таныбайсың, керек болсо сайты да жок, фейсбукта бир баракчасы жок.
Бул кимдер экенинда издеп жүрүп таба албайсың, Google'дан да издеп таба албайсың да. А бирок эртеси карасаң ошолор жеңишти. А жанагы белгилүү атактуу балдар кыздар мындай аз добуш алып калган. Ошонун бардыгы бул элдин мындай ишеними кетип шайлоого кайдыгер карап калганын билдирет да. Бул ал үчүн бизге мындай бир топ жыл убакыт элди мындай ишенимин ойготкондон кийин азыр эми биз дароо реформа жасалганга мындай мүмкүнчүлүк жок болуп атпайбы? Анан ошону ошентип мындай эми системалуу иш алып барыш керек окшойт деген ойдомун да мен. Шооруз экенде дагы 6 жыл статус квону аргасыздан көтөрүш. Бирок менин оюмча кимиси келсе дагы айырмасы жок деп атпайсызбы? Айырмасы жок кимиси келсе дагы. Бирок биздин жаштардын убактары келтир. Кошулуш керек, аралашыш керек, таймашыш керек. Аларды өзгөрткөнгө аракет кылыш керек. Туура. Ошондой гана мен процесстер менен бир жыйынтыктарга жетет деп ойлойм. Кайдыгер болгонуңузду кайдыгер болгон. Кайдыгер болуп же мен агыраакмын, мен бул жерде турам, сен нар жакка тур деген позиция дагы. Бирок дагы бир нерсени айтып кетейин да, жаштардын баягы айрыкча чет өлкөдө окуп келген балдардын бир катуу тийип койгон нерселери дагы бар да, анткени аларды келгенден кийин эле силер баягы батышчылсыңар же силер бул чет өлкөдө окуп келгенсиңер, силер билбейсиңер, силер саткынчысыңар деген риторика да аябай күчтүү да. Туура. А муну саясатчылар атайын кылышат да, анткени баягы билимдүү адамдан коркот. Ар бир саясатчыны алсаң билимдүү адамдан коркот. Мен бир 2 жыл мурдабы ошол саясий парламенттик шайлоодо болуп атканда бир белгилүү саясатчы өзүнүн партиясы бар адам айтып атат да, батышта окуп келген балдардын баардыгы саткынчы. Алар башка жерде окуп келип ушунун баарын бизге булар бир немелердин шпиондору деген ачык эле сөздөр айтып атат да. Белгилүү адам эми ал адамдарды тааныбай билбей алар кайсыл ошол жерге жетти, ал балдарды алып келип кошуп алар менен чогуу иштешкендин ордуна ошондой сөздөрдүн баарын айтып аткан да. Анан кийин бул жерде дагы Гүлнура бир аябай туура нерсени айтып кетти, алардан жоопкерчиликти дагы алуу дагы туура эмес да. Акыркы 25 жылда жаштарды тыштап койгон ким? Биздин чоң муун эмне кылышты жаштарга? 90-жылда окуп жүргөн, 2000-жылда окуп жүргөн жаш балдарды, айылдагы балдарды эч карашкан жок, өздөрү бири менен талашышты. Ал балдар билим дагы ала албай калды, баягы өздөрү дагы аралашпай калды, чет өлкөгө кеткендери кетти. Анан кийин ошолордун арасындагы кээ бир балдар билимге умтулуп чет өлкөгө өздөрү мүмкүнчүлүктөр менен барып келген балдардын баарын силер саткынчысыңар деген, бул албетте бул аябай туура эмес одоно иштерди кылып аткан да. Дискредитировать, ладно, Грузия далекий пример, надо как в Казахстане, у них есть программа «Болашак», где наоборот казахский президент заинтересован отправить, да, как можно больше людей получить самое лучшее в мире образование, и еще обязывает вернуться и поработать в государственном органе, а не то, что там дискредитация. Вот это соседняя страна, да, делает то, что рядом происходит. Бул боюнча биз ушундай сунуштарды биз эми парламент барандан кийин мен бир 10 ашыгын кат жазып турмун өкмөткөчү, ушундай бир программаларды. Анан жаштарды парламентке чакырып сүйлөштү, жана Эрмек Адылбеков сыяктуу жаштар ушундай программаларын айтышты бардыгы. Бирок өкмөттөн мындай эле бир кат жооп келет экен да, мага аябай ушул таң калыштуу. Сиздин айткан маселеңиз туура, бирок азыр мүмкүнчүлүк жоктугуна байланыштуу карап көрөбүз деген мындай бир аябай бир тоңоюк сөздөр менен ушундай жооптор келет экен да. Мисалы мен көп маселеде азыркы өкмөттөгүлөр менен бир системамен иштеш абдан кыйын. Бирөөнүн эмесин мисалы кат келет экен, мен ошондо мен депутат болгондо көрдүм, ондай проблеманы айтат экен, ал сен ага жазасың, ал буга жазат, бул экспертке түшүрүп ушинти түшүнтүп бир айдан анан баягы анан бир эки сүйлөм мындай жооп келип кийинки учурда мындай катты көтөрүп эле барчу болот экенсиң да мындай. Ошон үчүн аябай сиз айткандай өтө өтө чоң мындай реформага биз азыр муктажбыз да, муктаж болуп турабыз. Ошондо деле биз эсеп баары бир бир нерсени эсептеп алсак жакшы болобу эле дейм да. Азырчы могу жерде төртөөбүз тең эле отурабыз, макулсуздарбы макул эместерби бир нерсени айтайын деген да. Биз азыр кыргыз мамлекетибизге мына 26 жыл болду да. Биринчи жолу мамлекет баягындай заманбап мамлекеттин түшүнүгүндөгү биринчи жолу эркиндикти алып атабыз да. Ушул 26 жылга жеттик. Бул канчалык мындан ары дагы ийгилик ашат билбейм, бирок биз азыр биздин алдыбызда төрт чоң тапшырма турат деп ойлойм да.
Биринчиси бул мамлекетти куруу, state building. Мамлекетти куруу дегенде биз жөн эле мамлекетти абстрактуу курбай, мамлекеттик сектордагы структуралык реформаларды кичинекей чакан мамлекет кылып, көп министрликтерди жоюп, анан ичине жалаң баянда билимдүү, жөндөмдүү адамдарды, жаштарды бийликат мамлекеттик кызматка аткарсак. Экинчиси бул демократизация. Демократизацияда биз парламенттик башкарууга өтүп, толугу менен президентти же жоюп салалы, же болбосо ал мындай символикалык гана күчкө ээ, мындай эч кимди дайындай албай турган бир байкуш эле кылып койбосок болбойт экен деп ойлоп атам да. Анын мөөнөтүн дагы 5 жылга эле кыскартып, 6 жыл эмес. Бул жерде мыйзамдын үстөмдүүлүгүнө көңүл буруп, сотторду көз карансыз сот алып келишибиз керек дейм да. Үчүнчүсү бул экономикалык мындан ары өнүгүү. Так конкреттүү тапшырма коюлушубуз керек деп ойлойм да. Биздин GDP могу 5 жылдан кийин жок дегенде $3000 чыксын депчи. Биз дагы эле $1200 GDP адам башыначы. Андан кийин төртүнчүсү биз ошо атуулдук улутту курушубуз керек. Биз кыргыз паспортун алып жүргөндүн баары кыргыз атуулу дегенчи. Макулустарым, менин оюмча ушул төрт нерсе тимдин болбосун астыбызда туруп, бирок приоритет катары бул жерде экономика менен арийне мамлекет курууну эң биринчи планга алып чыгыш керекпиз деп ойлойм да. Ушунун тегерегинде жаштар биригип, прогрессивдүү күчтөр кийинки саясий кыймылдарга же азыр акыркы учурларда жаңы демократ деген партия чыкты, бир топ аракет кылып иштеп, аракет кылып жүрөт. Мүмкүн ошонун платформасындабы, же болбосо же дагы бир жаңы кыймылга биригипби, ушундай альтернативдүү сунушту, көрөнгөнү сунуштап бир күч болуп кетиш керекпи деп ойлойм да. Кандай ойлойсуздар? Я все равно, наверное, поспорю с приоритетами, которые вы расставили. Я на первое место поставлю демократизацию, потому что на самом деле пока потенциал у государства маленький, мы должны рассчитывать на потенциал гражданского общества. Он у нас выше. И поэтому, если у него будут возможности и свободы, это даст большой импульс к развитию и экономики, и к развитию политических процессов. Второе, наверное, я все-таки поставлю работу с населением. Мы должны наращивать критическую массу и работать с ними в том направлении, чтобы создать спрос на реформы. Создать спрос на честное государство, создать спрос на отсутствие коррупции. Потому что сегодня любого таксиста спросишь, он скажет, я лучше заплачу 200 сом, чем 1000 сом. Когда каждый таксист будет говорить, я лучше заплачу 1000 сомов, да, и как в Грузии мне сказал таксист в Батуми, но зато моя дочка прошла на учебу бесплатно, без коррупции, я все равно выиграл. Потому что здесь произошло такой ментальный шифт, да, движение, прогресс вперед. Поэтому вот я считаю, что надо работать с обществом и надо создать такой спрос, от которого просто уже некуда будет деться государству. Сиз айтып кеткен приоритеттер менен мен баардыгы маанилүү деп ойлойм. Гүлнара айткан приоритеттер дагы маанилүү. Андай приоритеттер дагы көп болушу мүмкүн. Мен жанагы сиз биригүү жөнүндө дагы айтып кетпеңизби? Ошол жөнүндө айтып кичине айтып кетсем, биригүү бул менин оюмча бул табигый нерсе. Буга мисалы үчүн бул мектепти бүтөптөр, бул жакты бүтөптөр экөө окшош экен. Экөөнүн баягы жашаган жол, басып өткөн жол окшош экен, ошол экөөнү бириктирсек экөөнөн бирдеме чыгат дегенде дагы бул негизи ошол эле демократ болбосо дагы башка партияларда көп көргөзөт да. Бул баягы туура эмес. Биз баягы башында эле критерийлерди туура эмес коюп атабыз да. Баардык жакшы университеттер окуп келгендер давай чогулалы, же баары билимдүүлөр, прогрессивдер чогулалы дегендечи. Бул табигый нерсе. Бул жерде менин оюмча биригүү керек. Бирок бир нерсенин үстүндө да. Бир нерсе. Экономикалык өнүгүү, мамлекеттүү бекемдөө, башка нерселер кийин ошондон чыгат да. Бул сиз айтып кеттиңиз, көрөнгү максат. Кыргызстан 5-10 жылдын алдында эмне болуш керек, биздин балдарыбыз чоңоюп калганда кайсыл мамлекетте жашаш керек деген бир ошол көрөнгүнү чогуу бир көрөнгөнү көргөн адамдар өзүлөрү табигый жолу менен биригет болуш керек. Албетте анын баарын чакырып сүйлөшүш керек, баягы процесстерге катышылат, адамдар таанышышат,
билишет, бирок баягы бул приоритеттер сиз айтып аткан жанагы немелер булар кийинки нерсе деп ойлойм да. Бул баягы адамдын биринчи баягы көрүнгүсүн көрүп анан ошонун үстүндө иштеп чыкса болчу. Калгандар баягы айтып отурса это технический момент. Мен айтканым себеп биздин көрөнгөбүзгө ушул төрт негизги аженда башта туруш керекпи деп ойлогонум да. Бирок мен деле макулмун, негизинен буларды приоритет бирин бири дебей оюмча параллелдүү төртөөнү тең эле алып кетсе болот деп ойлойм да. Туура. Мисалы саясий актер болуп калдыңыз Жанар мырза, сиз азыр мындай эффективдүү партиялардын ичинде да кирдиңиз, жогорку кеңеште дагы мындай саясий акторсуз да азырчы, мындай действующий дегендейчи. Сизде кандай көрүнгө болуп атат? Эмне кылсак ушу критикалык массаны чоңойтуп кандай альтернативдүү жолу бар деп ойлойсуз? Биздин өлкө жетекчилигинде кошуна өлкөлөрдүн жетекчилеринин дагы таасири аябай чоң. Анткени алар алгач экономика, анан демократия дегенди мындай дайыма кулагына коюшат да. Биринчи экономиканы ойлоп, экономика, анан демократия депчи. Менимче ушул аябай туура эмес, анткени мындай экөө кошо жүрүш керек деп ойлойм да. Бирок элди кыдырганда эң чоң маселе, мен жаңы парламентке келгенде аябай мындай кызыктай мыйзамдарды талкуу болду. Ошол эле эркин медианы жанагы муунту сыяктуу, же болбосо чет өлкөлүк агенттер тигиндей мындай деп, анан ошондо мен чыгып сүйлөдүм да. Мен айттым, биз жаңы эле шайлоодон келдик, биз эми шайлоо бүттү, биз алгач эле ушундай мыйзамдарды талкуулап атабыз. Бирок эл менен жолугушканда бир дагы шайлоочу иностранный чет өлкөлүк агент деген мыйзам кабыл алып берилечи деп суранган жок. Бирөө дагы ушул бизге эркин медиалар мындай жолтоо болуп атат деп айткан жок. Аларда эң чоң маселе бул жумушсуздук, коррупция, айлык акы, ошол сыяктуу мындай маселелер да. Азыр эми жаңы мыйзам боюнча 9% чек коюлду. Эмки шайлоодо каалайбызбы, каалабайбызбы, жакшы көргөн күчтөр менен жаман көргөн күчтөр мындай сөзсүз биригишет. Сөзсүз биригишет, башка арга жок. Анткени ошолор бир мындай Сейтек Качыкмаев менен Камчыбек Ташиев чогуу отуруп калышы мүмкүн кээ бир жерде. Кээ бир жерде Бакыт Төрөбаев менен дагы бирөөсү отуруп калышы мүмкүн. Бул эми мындай табигый нерсе. Анткени 9% чектен ашуу үчүн азыр баардык эмкиде болгону ушул бир 5-6 партиянын ортосунда күрөш болот. Бирок жаңы күчтөрдү менимче азыртан жакшылап иштеп баштаса, менимче өтө көп мандат болбосо дагы азыраак мандат менен, бир 20га жетпеген мандат менен парламентке келип алса, бул өтө чоң күч. Сиз өзүңүз кээ бир маселеде мен парламентте азыр тилектеш издеп мындай урамын да. Ошондой эле. Мисалы азыр эртең мына жаңы өкмөт келет 25-тинде. Азыр депутаттарга сен кандай суроо бересиң деп кагазда түшүп атат. Мындай даярдапчы. Эми ошого мындай жок, бул туура эмес дей турган бир канча адам болсо, менимче 10-20 адам деле парламенттин маңызын, табиятын өзгөрткөнгө, башкаларга үлгү болгонго чоң мүмкүнчүлүк болот. Жок, мен албетте ошондой бир күчтөргө кошулууга даярмын. Аны эми эфирден кийин сүйлөшөбүз. Бирок ошону мен айтам да, мисалы депутаттар сүйлөшөт да, мындай партияны алып өтүш үчүн мынанча миллион доллар керек, мынанча штаб керек, анан таасирдүү адамдар. Менимче азыр ушул каражатсыз деле өтсө болот экенин далилдей турган мындай бир мезгил келип атты. Эмесе урматтуу коноктор, тилек каршы бизге берилген убакыт аябай аз калды. Бүгүн атайын ушундай алтындай убактыңыздарды бөлүп бизге келип ой пикириңиздер менен бөлүшүп кеткениңиздерге чындап эле мен абдан ыраазымын. Бир чынында сиздер көп сүйлөшүңүздөр керек. Мындай бизди көрүп турган азыр жаш муун, жаңы муун дагы бар. Ошолорго дагы биз мындай көбүрөөк өрнөк болуп мындай ой пикирибиз менен бөлүп турушубуз керек деп ойлойм да. Чоң алкыш эмесе атайын келип берипсиздер. Дагы эфирден мындан ары дагы мындай актуалдуу темаларга чакырып турабыз, келип турасыздар. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Улустор жана Турмуш көрсөтүүсү соңуна келип чыгып атат. Мен Сейтек Ачыкбай сиздер менен бүгүн кайыр коштойм. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.